Саламатсыңарбы? Менин атым Аида. Мен Кочкордон келдим. Жашым 52-де. Мен узатканды ошо YouTube'дан көрүп калгам. Психологический сабактарга кызыгып, издеп отуруп эле ошо узатканга жолугуп калдым. Анан мага жаккан жери ошо Бишкекте экен. Анан кийин возможность встречи болот деп ошо узаткан. А так мындай эмелер көп эле экен. Мисалы үчүн Чолпон Серкебаева анан именно ошо узаткан ошо биздин Кыргызда экен деген жагып, анан ошо курсуна жазылып калдым. Менин максатым ошо жашоом жакшы эле, Кудайыма шүгүр. Балдарым бар, кыздарым бар, күйөөм бар дегендей жашообуз жакшы эле, бирок ошол мени кыйнаган нерсе ошо бир ууз бар, ошол атасы менен апасы менен сүйлөшпөйт. Өзү мындай позитивный жакшы жүргөн эле бала болчу. Анан экөөбүз менен сүйлөшпөйт да, бизден качат. Анан мен ошол узаткандын эмесине курсунан ошо балам эмне үчүн бизден качып атат деп ошол суроо менин жүрөгүмө үйүп келген. Анан кийин ошол курска жазылып, окуп баштаганын айтсам, бирок ошо кийинки ошол убакыт өткөн сайын сезимдер ачыла баштайт экен. Анан кийин ошо мен практикасын жасап, иерархия практикасын жасагандан кийин ошол уулумду көрсө биздин иерархиябыз бузулуп калыптыр. Уулумдун ордуна мен отуруп алыптырмын, ал атасынын ордунда экен, баламдын ордуна бала атасы отуруп калыптыр. Анан ошол эркинден мен ошо көзүм ачылып, оказывается мен ошо күйөөмө да айттым да, балабыз бизден качкан себеби биз деген анын ордуна ата эне эмес, баласы болуп калыптырбыз депчи. Анан ошол практиканы жасап неметкенден кийин мына 3 күн мурун эле балам ошо Бишкекте болчу, биз айылда болчубуз. Анан кийин чалды. Апа, кандайсыңар? Жакшыбы? Аябай голосунда аябай мындай жылуулук болуп, аябай сүйүнүп, прям ошол жерден ыйлагым келди. Балам, оказывается, уже биз трансформация болуп атабыз деп, анан ошо мен өзүм ойлоп аткам мындай сезимдерим ачылбай атат деп, практика жасаганда мындай мен менен эле иштеп коюп атамбы деп ойлоп аткам. Бирок, оказывается, трансформация башталыптыр да. Балам ошентип аябай, апа, тойго келесиздерби? Мен барам бүгүн, силер келе бергиле, беймарал чыга бергиле жолго деп аябай жылуу айтты. Жолсо мурун болсо, апа, чыктыңарбы? Эмне болдуңар? деп грубо ушинтип койчу да. Анан мен аябай узатканга ыраазымын. Ошо бизде балабыз да биздин биринчи максатыбыз балдарыбыз менен бактылуу болуу, балдарыбыздын бактылуулугун көрүү. Анан кийин ошо балам аябай жылуу мамиле кылганда мен прям аябай ушунчалык бактылуу болдум. Узатканга 1000 мертебе ыраазымын. Эки бактылуулук берсин Аллахым. Биздин ушундай карапайым элдин көйгөйүн чечип баратканына 1000 мертебе ыраазымын.